Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 7-октябрь 2021-жыл, Өзгөн базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Өзгөн базарынан строй материалдардын бааларын бир четтен тартып көрсөткөнү аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, бизден кызмат, сиздерден лайк, андыктан лайк басып, колдоп туруңуздар. Мына ушул арабалар российский арабалар экен, 3800дөн баардыгы. Ушул жерде түсү, булар түсүнө эле экен мына, бирок баардыгы 3800 сомдон экен. Мына кичинекей шлангаларчы? Шлангалардан сурап коелу, сурагандар болуп калат. 35 сом. Бул канчалык? О, газдыки, у чапырак. Газдыкы 35 сом. Суу шлангаларчы мыналар? Машина 35 сом, а газ 35 сом эмес, 100 сом, 80 сом кылат. Чапырак. 100 сом, 80 сом дейсиң да газдыкы. Мына 35 сом дедиңби? 35 сом экен. Зымдарчы? Килограммга эсептелет булар, а? 110 сом. 110 сом экен зымдар мына килограммына. Зым сураган агалар да болгон да. Буюрса, беркиндей сеткаларды да тартып коебуз. Мына арабага ылайыктуу баллондор 1500 сомдон башталып, 1300 сомго чейин бар дейт. Мына кичинекейлери арзан болсо керек, ушулар, а? 400 сом. 400 сом. Мына уже чоңоюп берет экен, мына чоңу. Мына ушундай. Эң чоңу кайсы? Эң чоңу онулар да. Мыналар, э? Мына канча болот мыналар? Ушулар 1200 сом. 1200 сом экен мына. Ушулар. Мына стирка челектерчи? 100 сом. 100 сомдон. Мына пластигичи досум? Мына чоңу 100 сом ба? Чоңу 120 сом, кичинекей 100 сом. Чоңу 120, кичинеси 100 сом. 100 сом беребиз. 90, 100 сом кылып беребиз дейт. Эң кичине размер 12 сом. Эң кичине размер. 12 сом, 17 сом, 23 сом. 17, 12 сом, 17 сом, 23 сом. Ал ушул жерде болуш бардыгы, а? Она жоондору башка бул, а? Жондору башка. Мына жоону 35 сом бул. Размери канча мунун? Жок, размери. 40. 40 ичи 32, ушундай. Ушулар 12 сомдон башталып, 35 сомго чейин бар экен мына. Мына, урматтуу, Өзгөндө актин баасы шубака 9 сомдон болот экен, ал эми үй актаганы болсо 20 сомдон экен. Шубактыкы Өзбекстандыкы дедиңиз, а? Өзбекстандыкы 9 сомдон болот экен. Кум шубакка иштеткендерге. Мына, урматтуу, Өзгөндө ушул Кызыл Кыя цементи 6 сом 20 тыйын болот экен. Ошондо бир тоннасы 6200 болуп калат. Ал эми Аравандын цементи 6 сомдон болот экен. Бир тоннасы 6000 сом болуп калат да ошондо мына. Килограммына 6 сомдон болот экен Аравандык. Мына, урматтуу, Өзгөндө тинекенин баасы кандай болду экен деген агалар үчүн азыр ушул Өзгөндө жана Сосботтун жанында негизи бир эле тинеке саткан жерде агабыз бар. Мына ушул жерге келсеңиздер, ушул катарда тинекелер катары менен бар экен. Азыр ушул жерден тинекенин размерин, кайсыл жерден келген, ошол боюнча бир четтен маалымат алып бергени аракет кылабыз буюрса. Ассалому алейкум, ага, азыр ушул бир четтен баштайлы, а? О, ошо чекеден канчадан болуп атат экен, размери, келген жагы, нактан баштайлы, а? Канча болот экен булар? 0,17 кытай, 210 сом метри. Метр 210 сом. Бул 0,21 кытай, 230 сом. 230 сом. Бул 0,4 кытай, 480 сом. 480 сом болот. Бул 0,4 казак, 420 сом. 420 сом болот экен. Дагы 0,4. Казакстандык, мында казакстандык экен. Бул кытай 0,35. 0,35-и. 3,5, 370 сом. 370 сом метрин, а? Бул 3,5, 440 сом. 3,5, 440 сом. Булар азыр кандай чыгат экен, мына өңү өчпөй атабы алгандар? Буга гарантия бербейбиз. Гарантия. Кытайдын товары. Кытайдын товары дең, а? Гарантия берилбейт. Гарантия берилбейт дейт. Бул Ташкент 0,4. Ташкентке дагы бар. Канча бул 0,4? 410 сом акыркы баасы берип атабыз. 410 сом акыркы баасы. Мына калың калың экен, бирок жакшы. Мынау бул 33. 33. 33, 360 сом. 360 сомдон болуп атат метр, а? Бул 3,5 таза. 3,5 таза. Бул 3,5 таза, 370 сом. 370 сом. Кайсы жактык бул? Бул казак. Казак. Бул 0,28 кытай. Кытайдык. Канча бул? 330 сом. 330 сомдон берилип атат экен. Андан берки заборго коюла тургандар келип атабы? Эми келет. Эми келет. Эми келет. Эми келет деп буюрса. Мына ушундай тинекелердин бааларын уктуңуздар. Биз силер дагы кайталап көрсөңүздөр да болот, мына баасы боюнча. Уголок, фронтон полный жасап беребиз. Полный. Алар эмеси, метрине кандай болот, ака? Уголоктор жасап, конек, санек, слив полный жасайбыз. Конектор канчадан болуп атат? 125 сом. Метр, э? Калың, калыңы дейт. 90 сомдуктар деле бар, жукалар. Жукараак болуп калат тең, э? Анда мындай эмеге дагы чыгарып беребиздер. Обшивка. Рекламасы бар. Мына ошондорго дагы жасап, бүт баарын жасап чыгарып беришет экен буюрса. Келип көрүп дагы көрсөңүз болот. Мына сиздердин номериңиздер. Мына 777 06 60 03 номерине дагы байланышсаңыздар, ушул тинеке боюнча агабызга келип көрүп алып кетсеңиздер дагы болот буюрса. Жакшы, рахмат, ака, алла ыраазы болсун. Мына биринчиде канча болот, ака? 1800 сом, 10 метр эле. Мына размерине карап. Кийинкисичи? 1300 сом. Мына чоңураагы экен. 1100. 1100 сом болот экен. Сетка сурагандарга көрүңүздөр. Бул жагы уже берилеби же? Мына ортодогулар канчадан болот мыналар? Мыналар 700 сом. Булар мындай тарткандан сразу өзүнөн токулуп калат, а? Токулуп калат экен мына. Ушундай. Наркы 550 сом, эң арзан. Кайсы, эң чекедегиби? О, мыналар 580 сом дейсизби? 550 сом беркисинде. Мынабы? Мына турган дең, а? Мына жарымынан мына 580 сом. 550. 550 сом дейт мына катарда. Мына ушундай экен. Сетка издеп эме кылгандарга ушу Өзгөн базарына кетсеңиздер, мына ушул дарбазадан киргенде эле сол тарапта келип, ушул жерден дагы көрсөңүздөр болот. Көп экен. Мынагалар азыр ушул Өзгөн базарына жана дарбазадан кирип келгенде эле канттын шипрлары 390 сомдон болуп атат экен. Бир данасына. Мына ОСБ сурагандар, ОСБ, ака? ОСБ. ОСБ сурагандарга толщинасы 0,9 экен, 1100 болот экен мына бир листи. Мына, урматтуулар, гипсокартон сурагандар үчүн мына ушул стенный бул 600 сом болот экен стенный. Андан кийин потолочныйлар 500 сомдон болуп атат дейт, мына бир данасы. Гипсокартон сурагандар үчүн. Андан кийин мына 420 сом, Казакстандын гипсокартону, мыналар 420 сомдон болот экен данасына. Мына, урматтуулар, эгер мына айнек боюнча дагы тартып кой деп суранышкан, мына ушул айнектер 550, 600 сомдон болуп атат экен. Жөнөкөй простойлор. Ал эми мына кара айнектер квадрат метрине эсептелет экен. Бардыгы эле айнектердин баардыгы квадрат метрине. Булар 800 сом болот экен. Ал эми мына күлдүсү 850пи? А, мына карасы 850. Карасы 850 экен. Гүлдүсү 800 сомдон болуп атат экен мына. Мына гүлдүүлөрдөн дагы бул көбүнчө жана душка, ушундай жерлерге дагы койсоңуздар болот анан конок үйлөрүнө. Мына ушундай айнек квадрат метрине карап кыркып берет экен. Келип ушул жерден дагы көрүп, айнек кырктырып кетсеңиздер да болот экен үйгө. Мына, урматтуулар, фольга сурагандар үчүн бир рулону 900 сомдон болуп атат экен. Ичинде бул общий 40 метр болот экен узуну. Ушул бир рулону 900 сомдон болот экен. Мына, урматтуу агалар, эжелер, силер бүгүн Өзгөн базарынан стройматериалдарды көрдүңүздөр. Колдон келишинче тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Сосвонт.